Аллах бизди айтып атат да, сурагыла, мен берейин деп атат да. Сураганды үйрөнүш керек да просто чу. Анан карасаң, мына 2,5 саат сурап көрчү, кантип эле 15 мүнөттүк сураганыңды бербесин Аллах. 2,5 саат жол, мына Чоң Кеминден Бишкекке чейин 2,5 саат, кайра келатканыңда 2,5 саат. Сурай эле берчи ичиңден эле, жаныңда эле келе берсин. Сен оюңда, сен эмеңде. Биринчи сураардан мурда мындай кылыш керек да, мындай лайфхак кылып коеюнбу кичине, кантип башташ керек экен. Биринчи, мындай колуңа теспе сөзсүз болуш керек да. Машина руль этип баратасың, бир 100 жолу истигфар айтып ал, астагфирулла. Бирок айтканда чын жүрөктөн айтып алыш керек да: я Алла, кечир, мен күнөөкөрмүн, я Алла, астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла ва атубу илейк. Унутпагыла, анткени кечирим сурап туруп тооба кылбай койсоңор, болбой калат да. Мындай астагфирулла, кечирим сурайм, я Алла, күнөөмдүн баардыгын тооба кылам, я Алла, мойнума алдым деген сөз да. Анан ошону 100 жолу айтып аласыз. Анан кийин мынекей келме, ла илаха иллаллахты 100 жолу айтып аласыз. Анан пайгамбарыбызга сөзсүз 100 жолу салават айтып аласыз, сөзсүз. Анан кийин мүмкүн болсо ла хаула ва ла куввата.